Ташкындаган дайра мына, толкундары тоо курунуп, сайга батпай агылган, ташкындан тоолор урап, чартылдаган чагылган, толкуганда зоокаларды уратып, теректерди, дарактарды кулатып, үйдөй таштар үймөктөнүп агылган, мезгилинде жалын сөздү жараткан, мейкиндикке батпай агып бараткан ошол дайра оргуштаган таланттын падышасы Ашыраалы Кабылан. Кыргыз Республикасынын эл артисти, үчүнчү даражадагы Манас орденинин ээси, бир нече кароо сынактардын жеңүүчүсү деп аталган белгилүү төкмө акын Ашыралы Айталиевди кимдер гана билбейт. Өзөктөш өзбек, коңшу казак элинде таанымал болуп, жумурай кыргыз журтчулугунун байрагын бийик кармап, улуу сөздүн учугун улап, сөздүн чаңына арчып, элге жеткирип, кененине сөз, тереңине көз жетпеген улуу залкарлардын арасында бараандуу орду, нарк насили, кадыр баркы жана бийик таланты менен улуу. Бул Кейик деген кинорежиссер. Ошо майрамда түшкөнбүз. 1 май бекен же октябрь майрамы бекен, ошондо түшкөнбүз. А мынабу менин сүрөт тартып атканым. Сүрөт тартып атканыңыз, э? Ооба, сүрөт тартып, элди сүрөткө түшүрүп, мен фотограф болуп үйрөнүп алгам жаш кезимде. Көп аппараттар менен иштедим, фотоаппараттар менен. Эми специально эмес, баягы любительский. Бул Чоң Алайда же Алайда экен, Сопу Коргондо. Мынабуну ишенесиңерби? Мынабу кулуп. Көрдүңбү, желпеген бүт ошо таш менен кылган мынабуну. Ушунун ичине коркпой койчубуз. Кулап кете тургандай жумуш да. Мына атам менин. Ушу атаңыз ушул? Бул Ульяновскийде түшкөнбүз. Ульяновский шаарында. Мынабу Эстебес. Ушунун ичинде менин ичиндемин ушун. Мына бул жерде жүрөсүз. Ооба. Мынабу. Анан мына Сейдирахманов кадимки. Мынау Толтой, мынау Абдыкасым. Бул Кимов, Назарматов кадимки. Вот ошо Ульяновскийде. Бул ошол Жаңы Жол районунда. Мынау Асанкул Шаршенов. Мынабу Керимбаев. Мынабу Ысак ырчы. Мында Токтосунда бар, бул мен. Ушу баарыбыз, мынабу Тууганбай. Ушу Жаңы Жолдо, Жаңы Жол менен Тегенеде ырдаган. Ооба, бул сүрөттөрдө кыргыздын калпы алар аймактары тартылган. Аттиң ай, биригем дүйнө! Ушулардын арасындагы айрым залкарлар бул дүйнөгө далысын салып, мезгил мунарына төнүп, көздөн кайым болуп кетишти. А бирок алардын эл баалаган эмгектери, айтылып калган сөөлөттүү сөздөрү өлбөс болуп жашап калганын айтпасак дагы белгилүү. Ал эми Ашикенин өз колу менен тартылып алынган мынабул сүрөттөрү элестүү таасир калтырып, тарых беттерин таржымалдап, тастыктап берери талашсыз. Мезгилинде арабага түшүп алып, жер кыдырып, эл кумарын жазып, уккан элдин кулак кужурун кандырып, керемет сөздүн күчү менен угарманды муютуп алган эмес, улуу тоолорду, кокту колот сай сайларды аралап кеткен айтылуу Ашикемдин, эл шайыры Эстебестин кубулжуган мукам үндөрү керемет жердин көркүн ачып, шаңга бөлөп келген. 40 жаш деген бир кылымдын үзүмү, 40 жаш деген кыйла жаштын түзүгү демекчи, сөзүнө сөзү өрүлгөн, сөөлөтү мыкты көрүнгөн, урушуп жаткан кезинде уйкашы менен сөгүнгөн, татымы ширин балдай сөз таңдайдан агып төгүлгөн Ашикемдин ушул кез кырчыңдай жапжаш курагы күчкө толуп, күрсүлдөп болуп турган убагы, тоону ташты омкоруп толуп турган убагы. Жайлоодо кетип баратсам, эй, жана саякчан басып. Мен жылкычы, сен чабан. Кыйкырдым санам өлгөн. Подкрадываться ближе. Ашыкеме 70 өнөр аздык кылып келет. Төкмө акын Ашыраалы, дастанчы Ашыраалы, актер Ашыраалы дей койчу, даанасын санаганча дем жетпей кетчүдөй. Ашыкем Карагул ботомду ырдаганда уккан элдин үрөйү учуп, көздөрүнөн жаш кетип, шолоктоп ыйлап турушчу экен. Мелис Убукеевдин бул «Тайгак кечүү» кинотасмасында Ашыкем ташкындаган дайрадай болуп, ызгаарлуу кыштын илебинен кайттырып ийчүдөй ырдаптыр. Он так страдал, что, увидев его горе, поседели горы, стали белыми. По сей день бродит старый охотник в горах, все зовет своего Карагула. Аска зоогана азырдай кабышатай ботум, такыр мени соро торгодум, адам жок ботум. Өтөрүп адыптай кетишке көксөп жатсармын, чамам жок ботум. Жалгыздыгайымда темселеп айланам да, той карам жок ботум. Эй, жутуп алдым да карачы, кырсык эле такырдой, амал жок ботум. Какшаган бойдон той өтөм караганда темселеп бабинтип какбаш бир болуп, адам жок ботум. Чалкып жаткан океандай болгон Ашкемдин жан дүйнөсүнүн кенендигине чексиз аалам батып тургандай сезилет. Болбосо мындай таланты менен кыргыз, казак элине «Жылкычынын ыры», «Нарындан жазган салам кат», «Карагул ботом» өңдүү эл сүйгөн чыгармалары калк арасына кадимкидей сиңип калган улуу залкар өзүн гана ойлосо, анда башкача болор эле. Ашыкем жеке өзүнө гана көңүл бурбастан, муундан муунга белек болчу оозеки айтуучулук, төкмөлүк өнөрдү мураскерлерине тапшырып, шакиртин тарбиялап, «Айтыш» коомдук фондуна чогулган төкмө акындарга устат болуп, көчтөрүн улап, сөздөрүн курап кетүүчү жаңы сымдарды, кыргыз элинин сыймыгы үчүн намыска чуркаар жаш төкмө акындарды даярдап келүүдө. Эми учу ускур эмес, баягы ар кимдин жолунан, баскан изинен, изибизди туура басып, балдар кээ бирөө нак жол тайлап коет, кээ бирөө тим эле бир болбогон жерден утуп алат. Бул айтыш деген кара сөз менен эле сүйлөшүп айтышуу, ошол кара сөздү ыр кылып айтышып атат. Ой пикирин бүтүн ыр менен түшүндүрөт да, аны жаттап албайт. Эми буларда дагы бир нерсе жетпей атат. Жанагы ырдаганда биз жерибизди айтып атабыз, сонун элибизди айтып атабыз, жигиттерибизди айтып атабыз. Көбүнчө кыздарды сүрөттөө жагы буларда ас болуп атат да. Мына жер, мына тетип могу жерден атчан баратып, ар жагына кирип кетсең, көрүнбөйсүң, көрдүңбү, кандай сонун, ошого чейин көркөмдөп. Мына Айгүл суу алганы баратса, аерде ат сугарып, бир жигит специально күтүп турат, шылтоо. Выборная кампания в России становится достоянием истории, и они уже слагают песни. Это удается даже киргизским акынам, которые не озабочены поиском рифмы. Для них главное – смысл. А здесь акынам все более или менее ясно. Из Киргизии наш специальный корреспондент Петр Любимов. «Эр эмгегин эл жебейт» деген сөз сыңарындай, «Айтыш» коомдук фондунун жасаган иштерине кызыккан кыргыз, казак эле эмес, улуу орус эли дагы кызыктар болуп, атайын келип, төкмөлүк өнөрдүн таржымалын сурап тартып алышып, Россиянын НТВ каналына чагылдырышкан. Более не был. Вот с этим я сделаю айтыш, да? 3 минуты давали. За 3 минуты что мы? Что поем? Ничего не поем. А сейчас у нас свобода. Сколько хочешь, что думаешь, поешь. Өткөндөрүн эстеген өскөндүктүн белгиси, өткөндөрүн жек көргөн өчкөндүктүн белгиси демекчи, Ашикем күлгүндөй жаш кезинде көпчүлүк кыз келиндин жүрөгүнөн түнөк таап, тузагына чалынтып, санаага салып, сагынтып, элесине зар кылып, көзүнөн жашын агылтып, жүрөгү туйлап чыдабай, Нарындан салам кат жазып, санааларын жазылтып, кыймылдап кеткен поезддин караанына жалынтып келген айтылуу төкмө акын Ашикем эмей ким эле? Жаш элек шайыр шаттанган. Алыска сапар аттанган. Кыймылдап поезд баратса, ойгун көрүп көздөн жаш тамган.